Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууда, туугандар, ушул кара кашка кунан бар. 2 жашка толуптур, үч бутак, узун кашка. Кашкасы ушундай узун кашка, туугандар. Кунандын буту, колу, ден соолугу баардыгы жакшы экен. Минги болгонбу кунан? Минги боло элек экен, үйрөтүлө элек экен эле, туугандар. Көрүү жактарын карагыла. Кунан бир аз чымындап атат азыркы. Соорунун кеңдиктери. Кунан бир аз арыгыраак экен. Үч бутак. Кунандын бою, туугандар, 1.50. Бою 1.50 айтып өттү, туугандар. Порода кыргыз жылкы. Буттары таза, шишкен жерлери жок. Омуроонун кеңдиктери, туяктары шишиген жерлери жок, туугандар. Туяктары бир аз өзүп калыптыр кунанын. Мына узун кашка. Узундугун да баалagыла. Бою бийик экен, туугандар, 1.50 экен. Кунанын баасы, туугандар, 2100 доллар экен. Бир аз кеми бар экен. Ал жагын сурайсыңар мына. Кулактарын карагыла. Ден соолугу жакшы, ичип жеши баардыгы жайында экен. Дареги Аксы район, Кербен шаарынан, туугандар.